Ассалому алейкум, Машина Kg каналынын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары! Жалал Абад шаарында унаа базарындабыз. Ушул Volkswagen Ventага назар салып коюңуздар. Биринчи сырткы көрүнүшүнөн баштайбыз. Төрт дөңгөлөгү тең ушундай куюлган дисктерде, кышкы баягы липучкалардан экен. Протекторлору жакшы абалда. Арка тарабынан көрсөтүп коеюн, баардыгы бирдей. Так, салон көрсөтөйүн эми. Электро күзгү, айнектери жөнөкөй айланмада. Пробег 246 миң километр. Автозапуск сигнализациясы менен кошобу? Бар дейт. Бул жакшы эми, кышында, азыркы ушундай мезгилде эртең менен үйдөн отуруп алып эле жүргүзүп коюп, 10-15 мүнөттөн кийин эле чыгып, ысык машинага отуруп алып айдап кете берсеңиздер болот. Мына багажный отсек жагын көрсөтөйүн. Багажниги да бирок кыйла кенен. Ушул Volkswagenдердин ушунусу жагат мага, кенендиги. Так, запаска бар экен, а домкрат, баллон ключтөр бул жакта бар. Мынакей мотордун отсек жагы мынандай ылайка эле болуп калыптыр өзү, бирок негизи таза эле минет экенсиңер эле, бир жолдо бир ылайлуу жерде жүргөн окшойсуңар, а ошого мынандай свежий ылайлар болуп турат да. Ушундай көрүнүштө. Гидравлика бар да? Гидравлика бар. Мына гидроусилитель рулянын бачогу ушул. Аккумулятор деле жакшы окшойт, а? Жакшы, жакшы. 220 миңге берип эдим, ака. Мына эми маалымат кагазын көрсөтөйүн. 1993 жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 1.8, коробка механика. 250 миң сом деп мына баасы жазылып турат. 220 миң сомго сурап келишиптир, бербедим деп атат ээси. Байланыш номери ээсинин 706 14 73 73. Эми унаа кандай болот? Мындай алмашуу жолдору же бөлүп төлөө жолдору барбы? Нак акчага элеби? Бир гана нак акчага экен. Кайсыл жакта болот эми унаа? Уну Арсланбап. Базар Коргон району, Арсланбап жакта экен да? Кумхана айылында. Бул кандай? Кумхана, Кумхана. Гунхана айылында экен. Толук маалыматты дагы ээсинен өзүнөн сурап билип алсаңыздар болот. Эми мен дагы кошумча сурап кетейин. Документтер жагынан жакшы эле болсо керек Баары анда. жакшы. Өзүңөр эле айдап жүргөн унаа, а? Техника жактан кандай? Жасай турган жерлер барбы же жокпу? Только айдаш керек. Айдаш эле керекпи? Коюш керек, айдаш керек. Болду анда. Дагы бир суроолор пайда болсо, ошол жогоруда айтылган номерге чалып, өзүңүзгө кызык болгон суроолорго жооп иретинде алып алсаңыздар болот. Жакса, сатып алыңыздар демекчимин. Биздин канал аркылуу дагы ушинтип унаа базарында туруп жарыялап сатыңыздар. Буну менен ушул сатуу мүмкүнчүлүгүңүздөрдү дайыма жогорулатасыздар. Бул пайдалуу жана керектүү болот ушул сатармандарга. Биздин Машина Kg каналынын номери 557 06 59 06 жана WhatsApp номерибиз 701 118 118. Видеобузга лайк басыңыздар, көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.